10 yanvar kuni. Да, вот так. Ama ketyapti endi. Ketyaptimi? Gapiring. Ezmaymi hech yerda? Yo'q, ezma. Hurmatli qirg'izistonlik birodarlar, opa singillar, men ona yurtdan olis yurtda turib, xalqimizni, Qirg'iziston vatanimizni kelajagi uchun qayg'uryapman. 10 yanvar kuni Qirg'iziston eli uchun katta bayram. Sababi mana shu kuni xalq o'ziga munosib nomzodni saylab olishi kerak. Bolalarini kelajagi, xalqimizni kelajagi, Qirg'izistonni ravnaqi uchun munosib nomzodni tanlash bizni elimizni asosiy burchi hozir. Men o'ylaymanki, mana shu kuni xalqimiz o'ziga munosib nomzod saylaydi. Endi sizlarga meni murojaatim: men bir o'zbek ayoliman. Qirg'iz elimi, o'zbek elimi, bu Qirg'iziston fuqarosi. O'zini bola chaqasini, xalqini kelajagi uchun Adham Madumarovdek yaxshi bir inson, hamma tillarni bilguvchi, yo'lboshchi, filolog, filosof, diplomat, ziyoli, intelligent inson uchun ovoz berishini men xalqimizdan so'rab qolaman. Sababi u odam xalqimizni har qanday qiyinchiliklardan, qarzlardan, chet ellarni murosalaridan hammasini yo'lga solib, xalqni mana shunday krizislardan, qarzlardan olib chiqib ketadi degan umidman. U odam xalqimizni Allohga ishonib boshqarib boradi. Endi ochig'ini aytganda, Allohga ishongan insondan hech qachon qo'rqmaslik kerak. Demak, bu odamda o'ziga ishonch, xalqini qiyinchilikdan olib chiqib ketishga ishonch degan katta bir nimasi bor, maqsadi bor. Bu odamga ovoz bersak, biz hech qachon adashmaymiz deb o'ylayman. 10 yanvar kuni hamma saylovda Adham Madumarov uchun ovoz berishini iltimos qilaman va umid qilaman. Адахан Мадумаров, дагы бир күчтүү ушул атаандашыңыз Адахан Мадумаров жөнүндө эмне деп ойлойсуз? Ушул эле. Эми Адахан Мадумаров кошумча болуп коет. Канатбек Сартмырзаев ушул эле суроону берип атат. Мадумаров тууралуу оюңуз кандай? Азыр принциби жок саясатчылар көбөйдү. Бул тууралуу да сиздин оюңуз. Адахан Мадумаров башкаларга караганда эң принципиалдуулугун көрсөтүп жатат. Мен Адахан Мадумаров менен экөөбүз мындай бири бирибиз менен ымама келип сүйлөшпөгөнү менен, бирок бири бирибизди мындай бир аз жактырбаган кишилерденбиз деп ойлойм да өзүм. Ал деле ушул ойдо болуш керек. Бирок анын кылган жумушун караңыздар. Депутатка партиялар өтүп алып кылбаган жумушту Адахан Мадумаров жалгыз өзү жүрүп кылып жатат. Эч кандай трибунасы жок, эч кандай анын тартып аткан телевидениеси жок. Элдин үнүн жеткизип, мандатсыз эң мактанычтуу жумуш кылып аткан кишиге эмне деп айтасың? Анын азыр эч бир бийлиги жок. Мен мисалы сындагыдай аны. Ал эч бир досторун кызматка коюп аткан жок. Ал бирөөнүн колун бутун толгоп, конституциянын долбоорун түнү менен жаздырып, ашырып бараткан жок. Ал бүгүн бир нерсени сүйлөп, эртең чыгып алып башка нерсени сүйлөп аткан жок. Ал моминтип ортодогу биздин өкмөт, мамлекеттеги абал оорлошуп бараткан жок. Ар бир жерде ар ким топтошкон уюм баса калып, бирөөнүн үйүнүн эшигин алып келип, офисине алып эшикти каккылап аткан жок да. Ал эмнени кылып атат? Ал кайта баягыдай эле өзүнүн күчүнө ишенип, кайрат менен күрөшкө аттанып баратат. Бул кишиге эмне деп айтабыз азыр? Президент болуп, ошол президент болгондон кийин ал эшемдик чийкилик кетип атса, анда айтыш керек да. Азыр эмнени айтабыз ал кишиге?